Асай латеске жебе, қақшап келем, доу кетіп балдарыңа, қарғыш сөзгі, қабылып қалбағыла, бұрмаладық тілді деп қанту айтам, бабалардың байырқы арбағына. Үүч алқанды, бойныма артамдағы, ұлытымдың азабын тартамдағы, ұнұттық деп тілімді қанту айтам, ұрпақтарға ұялбай арқандағы. Тілсіз елден тұқымы құрып болған, тілін сақтап қалған ел ұлыт болған, ата салтын мұрасын ұнытқандар. Ақыр түбі түрілі дұдық болған, ташты сығып, тарықты төккім келет, тілімді мен туу тұтып өткім келет, ене тілден есіріп чаңғандарды, ене тілді ашатып сөккім келет. Улуттук кийимдерди аздектеп кийип, комуз чертип, мукам оондорду созгондор эл артисттери эмес, элдин кызматында жүргөн жөнөкөй эле кызматкерлер. Болгону бүгүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын кызматкерлери мамлекеттик тил майрамынын урматына чоң салтанат өткөрүп жатышат. Кыргыз Республикасы мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам кабыл алганына быйыл 23 сентябрда 28 жыл толду. Тил майрамынын урматына экотехинспекция кызматкерлери ыр-кү, табышмак жаңылмаштардан турган ошондой эле улуттун уңгусу Манас эпосунан үзүндүлөрдү даярдашып, чоң программадагы салтанат уюштурушкан. Алар өз ара техникалык, административдик жана экологиялык блокторго бөлүнүп, таймашышты. Кыргыз тилин даңазалап, ага баа берүү иретинде биз бул майрамды жыл сайын майрамдайбыз дейт. Мамлекеттик экотехинспекция кызматынын директору Канат Муратбеков. Ал бул даярдыктар жумушка залакасын тийгизбей бир жума бою даярданып, ушундай жогорку деңгээлде чоң майрам өткөрдүк деди. Негизинен биздин өзүбүздүн алдыга койгон пландарыбыздын бирден бири ошо иш планына кирген. Бүгүнкү күндө биздин ишке эч кандай тоскоолдук болгон да жок. Себеби дегенде бизде жумушу менен жүрүп атат. Чыгармачылык күн деп биз бүгүнкү күндө ошол кыргыз тилине карата иш чарабызга киргизип алганбыз. Ошол боюнча бүгүнкү иш чарабыз өттү. Бул майрамга катышуу бизге оорчулук жараткан жок. Анткени бизде таланттуулар көп экен дейт мамлекеттик экотехинспекция кызматынын адиси. Майрамга карата даярдыктар катуу жүрдү дешет уюштуруучулар. Жумуш убактысы эртең мененки саат 8:00 кечки 6:00 чейин болгондуктан иштен сырткары атайын музыкалык мектептерге барып билим алдык дейт Айзада Мурзабекова. Мисалы биз 3 кыз күй ойнодук, күй черттик. Бирок комузду чындап айтсак биринчи жолу колго алып, чопочорду черткен кызда биринчи жолу, ооз комуз черткен кызда биринчи жолу болду. Биринчи жолу кармап бир жумалык убакыттын ичинде үйрөнүп чыктык бир күнү. Ошол башка управленияларындагы биз негизи үчкө бөлүнөт. Тех блок деп коет, админ блок жана эко блок. Экологиялык, техникалык, административдик блок деп коет. Жылга ушинтип үчкө бөлүнүп таймашабыз да. Анан бул таймашта болсо, үчөбүз үч жака бөлүнүп, үчөбүздөн көрүнбөй, бирибизге көргөзбөй жана биздин мисалы күйүбүздү дагы биздин кылган выступленияларыбызды эч кимге көргөзбөстөн жашыруун сюрприз катары кармап турдук дагы. Бүгүн бул жерден баарыбыз күбө болдук бири бирибиздикине. Кыргыздын улуттук өнөктөрү кымча бел кыздардын көркүнө көрк кошуп, Манастын кырк чоросундай тизилген жигиттердин сүрүү өзүнө жарашып турду. Манас айткан жигиттер Манас эпосунан үзүндү айтып жаткан учурда улуу Манастын касиетин сезип, кадимкидей патриоттук чоң сезимдер пайда болуп, маанайыбыз жогорку деңгээлде болду дешет. Мен жалпы жонунан 24 сап айттым. Көкөтайдын ашындагы калмактардын басып кирип кыргыздарга кырк көрсөтүп аткан жерин айттым. Жатташ кыйын деле болгон жок, бирок элдин алдына чыгып айтышта бир аз кыйын болду да. Анткени билбейм, бир аз мындай толкундандым да. Манас жок, биринчи жолу айттым Манасты. Буга чейин такыр Манас жөнүндө айтып көргөн эмесмин. Мен болсо ошол Манастын каарданып ушу калмактар менен урушайын, калмактардын жинин төгөйүн, канын төгөйүн деп аткан жерин айтып бердим. Буга чейин Манас айткан эмеспиз. Мектептерде деле сабак өтөт, бирок Манас айткан эмесмин. Мектепте менден кыйын Манасчылар бар эле, ошон үчүн мага очередь жетчү эмес. Айтыш баягы жатташ оңой болду. Бар болгону ушу образга кирип айтышты, кичине мындай сүр бар экен да. Муну жеткириш өтө кыйын экен. Элибиз үчүн, жерибиз үчүн, тилибизди сакта, корго. Кыргыз
Тестиль майрамынын 28 жылдык юбилейин майрамдоодо калыстык болуш үчүн калыстар тобунун мүчөлөрүн атайын мамлекеттик тил комиссиясынан чакырышкан. Ар бир топтун аткаруу жөндөмүнө жана таланттуулугуна жараша жыйынтык калыстык менен чыгарылды. Техникалык топтун кыз жигиттери баардык сынактардан ийгиликтүү өтүп, биринчи орунга татыды. Экинчи орунда административдик топ жеңип алды. Үчүнчү орунга экологиялык топ ээ болуп, ар бир командага акчалай сыйлыктар тапшырылды. Андан сырткары таланты менен өзгөчөлөнгөн кызматкерлер жекече сыйлыктарга ээ болушту. Комузчу, манасчы, жаңылмашты келтире айткан чоор, кылгыяк, аккордеон тартып ырырдагандарда кошумча сыйлыктарга ээ болушту. Ушул майрамды уюштуруп, ал парчулук милдетти аткарган Анара Мамбеталиевага өзгөчө сыйлык берилди. Рыскүл Жайлобай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.